Кутман Бүгүн биз сүйүү тууралуу сүйлөшөбүз. Сүйүү бул адам баласы башынан өткөрө турган эң негизги сезим деп айтсак болот. Келгиле бүгүн биринчи сүйүү, бир көрүп сүйүү, сүйүүгө кабылуу жана узак жылдарга созулган мамиле курууга эмне жардам болот, ал эми эмнелер тоскоол болоорун чечмелеп көрөлү. Ошондой эле ар бир адамга эле өмүрлүк жары болушу мүмкүнбү? Билели. Адатта сүйүү деген сөздү укканда эмне тууралуу ойлонобуз? Айрымдарга дароо үй бүлөсү тууралуу, ата энеси, агайыны, эже карындашы жана чоң ата, чоң энеси эске келет. Ата энелер балким балдары тууралуу ойлонушат. Кыз жигиттер өздөрүнүн сүйүктүүлөрү тууралуу ойлонушат. Же болбосо жашоосунда кандай адамды жолуктуруп, кимди сүйөрү тууралуу ойлонушат. Ошондой эле жаратылышка болгон туулуп өскөн жерибиздин тоолоруна жана талааларына болгон сүйүү эске келет. Же биз туулган же жашаган шаардын сүйүктүү жерлери тууралуу эстешибиз мүмкүн. Достор жана кумир туткан адамдар, сүйүктүү китептерибиз, музыка, бий, кино тасмалар, ал тургай сүйүктүү тамагыбыз айтор бизге кубаныч тартуулаган жана өзүбүздү бактылуу сезген нерсенин баардыгы эске түшөт. Сүйүү деген сөздү укканда бизде кандай ассоциация болушу мүмкүн? Кимдир бирөө ишенимдүү, сүйүү бул бакыт, кубаныч, аярлоо жана ишеним деп айтышы мүмкүн. Ал эми айрымдар алгачкы өбүшүү, романтика, жакындык, кумар деши мүмкүн. Айрымдарга сүйүү кызганыч, эки ара жолго түшүү, оору, таарыныч деген ассоциация менен коштолот. Ал эми кимдир бирөө үчүн сүйүү чынчылдык, өз ара мамиле, камкордук жана берилгендик менен ажырагыс байланышта. Ооба, сүйүү бул эбегейсиз жана татаал сезим. Мүмкүн ал эң сонун, бирок айырмачылыгы да көп. Аны ар ким ар кандай түшүнөт. Демек бул сезимге бир өңчөй аныктама берүү мүмкүн эмес. Сүйүү жөнүндө көптөгөн фильмдер тартылган, көптөгөн китептер, ырлар жазылып, обон салынган. Алар бири-бирине окшобойт. Анткени ар бир адамдын өзүнүн сүйүү баяны бар. Бирок бардык жазуучулар жана акындар, ырчылар, музыканттар, актерлор жана режиссерлор сүйүү жана сүйүктүү болуу ар бирибиз үчүн абдан маанилүү деп эсептешет. Сүйүү кандайча жаралат? Албетте, эки адам алгач жолугушу керек. Бир нерсе аларды көңүлүн бири-бирине бурушу керек. Бул нерсе көз караш, жылмаюу, келбет, басканы, үнү же сүйлөө стили болушу мүмкүн. Бардыгы жактыруудан башталат. Ошол эле учурда эмне үчүн ал адамга көңүлүн тартканын түшүндүрүп берүү мүмкүн эмес. Болгону бир илинчек нерсе башка адамга кызыгуу менен кароого мажбур кылат. Бирок адамдардын ортосунда эмоционалдык жакындык болбосо, кызыгуу бат эле таркап кетиши мүмкүн. Адамдар окшош же таптакыр башкача болушу мүмкүн. Бирок алардын ортосунда эмоционалдык жакындык болбосо, алар бири-биринин жанында ыңгайлуу болушат. Алар бири-биринин сезимдерин жана каалоолорун айттырбастан түшүнүшөт жана сый менен мамиле кылышат. Адамдар көпкө сүйлөшкөндө аларда жалпы кызыкчылыктар жана жашоо артыкчылыктары пайда болот. Адамдар бири-бири менен талашып, тартышып, кээ бир нерселерге ар кандай көз карашта болушу мүмкүн. Бирок багыттары бир болот. Алардын ортосунда интеллектуалдык жакындык пайда болот. Убакыттын өтүшү менен адамдардын ортосунда руханий жакындык пайда болот. Булар эки адамды бекем байлап турган көзгө көрүнбөгөн жиптер. Мындай жупта бири-бирине болгон ишеним жана гармония, кабыл алуу өкүм сүрөт. Мындагы бардык сүйүүнүн ингредиенттери ар кандай жолдор менен айкалышы мүмкүн. Мисалы, достук үчүн дене түзүлүшүнүн жагымдуулугу маанилүү эмес. Жагымдуу адамды сүйүп калуу оңой, бирок андан ары өзүнө тартуу болбосо, мамиле орундалбайт. Адеп сырткы келбети анчалык купулуңа толбогон адам менен эмоционалдык жана руханий жакындыкты сезүүгө болот. Бирок убакыттын өтүшү менен ага болгон чыныгы сүйүү сезими пайда болушу мүмкүн. Ар бир сүйүү баяны өзгөчө. Кээде бардыгы логикалуу бир нукта өнүгөт. Адамдар бири-бири менен таанышып, баарлашып, хоббиден акырындап бири-биринин сезимдерин, каалоолорун жана ойлорун тереңирээк түшүнүүгө өтүшөт.
Алардын ортосунда эмоционалдык жана руханий жакындык пайда болот. Андан кийин сүйүү жана алар өмүр бою чогуу жашоону чечишет. Кээде айрымдар сүйүп калса, ошол замат ансыз жашоо жоктой элестетишет. Бир көрүп сүйүп калууга болобу? Маселе талаштуу. Адамды сүйүп калуу үчүн аны таанып билүү керек. Бул убакытты талап кылат. Бир көрүп сүйүү деп кабыл алган күчтүү сезим көбүнчө чынык адамга таандык болбойт. Биз өзүбүздүн эс тутумубузга жаратып алган анын идеалдуу образына ашык болобуз. Сүйгөн адам күчтүү эмоцияларга калкыйт. Бат эле сүйүүнүн канатында учат. Кийинки жолугушуу жөнүндө гана ойлонот. Дайым чаттан жазып же телефон чалат. Бул эң сонун. Ошондой эле кубаныч жана бакыт гормондору серотонин менен дофаминдин активдүү бөлүнүп чыгышы менен шартталат. Ошол эле учурда жигердүү өндүрүлгөн адреналин биздин формабыздын жакшы болушуна жардам берет. Ошондуктан сүйүшкөндөр телефон аркылуу күнү бою гана эмес, түнү бою сүйлөшө алышат. Жана ошол эле учурда таптакыр чарчабайт. Мындан тышкары адреналиндин таасири менен сүйүшкөндөр эйфорияга окшош магдыроо абалына туш болушат. Эйфория абалында болгондуктан сүйүшкөндөр кумарлуу объектилерине алаксып, башка кемчиликтерди көрүшпөйт. Убакыттын өтүшү менен сүйүү объектиси ал башында көрүнгөндөй эмес болуп чыга келсе, мындай көркөөлүк көңүл калууга алып келиши мүмкүн. Сүйүү жамандай сезилиши мүмкүн, бирок бул таптакыр андай эмес. Сүйүүгө кабылуу адамда жагымдуу болуу сезимин ойготот. Ал жакшыраак, акылдуу жана күчтүү болуп, жагымдуу иштерди жасагысы келет. Албетте, сүйгөн адам көңүл буруунун жана сезимдин белгилерине жооп кылышын чыдамсыздык менен күтөт. Чынында сүйүп калуу эки тараптуу мамилени билдирбейт. Сиз бирөөнү жоопсуз сүйүп деле өзүңүздү бактылуу сезе аласыз. Бирок көбүнчө жоопсуз сүйүүгө кабылгандар адашып, беймарал болуп калышат. Алар уйкудан калып, тамакка табит тартпай, ишин, окуусун калтырып, сүйүктүүсү жөнүндө гана ойлонуп калышат. Бирок биз сүйүү деп билген мокок сезим көпкө созулбайт. Биз дайым эле эмоцияны көтөрө албайбыз. Демек сүйүү сезими жоголуп, сүйүшкөндөр ара жолго түшүшөт. Же жактыруу ордуна чыныгы сүйүү келет. Андан кийин экөөтөн көп жылдар бою кубаныч жана бакыт алып келген мамилелерди курууга даяр болот. Алгачкы сүйүү жөнүндө эмне айтууга болот? Бул өспүрүм, ал тургай балалык курактагы биринчи сүйүү болушу мүмкүн. Мунун өзгөчөлүгү адам бул сезимди биринчи жолу сезип, өзү үчүн таптакыр жаңы сезимди ачат. Мунун баары унутулгус нерсе. Анткени бул ага биринчи жолу болуп жатат. Албетте, бул сезим чыныгы сүйүүгө айланып кетиши мүмкүн. Биринчи сүйүүсүн сактап жана үй бүлө курууга жетишкендер көп жылдар бою сүйүү жана түшүнүү менен жашай алышат. Ошондой эле алардын бул сүйүүсү убактылуу алаксуу менен чектелбейт. Алардын өмүрлүк жары менен мамиле түзүү боюнча көп иштин натыйжасы. Ар бир адамдын өмүрлүк жары барбы? Деги аны кантип табуу болот? Билгиңер келеби? Келгиле видеороликке назар салалы. Бардык адамдар жашоосун бактылуу жана сулуу кылган экинчи жарымы, чыныгы сүйүүсү жөнүндө кыялданышат. Бирок ошол кайталангыс адам бар экендиги жөнүндө идея биздин башыбызга кайдан келди? Жана аны чынында эле жолуктурууга мүмкүнбү? Бардыгы Платондон башталган. Ал өзүнүн пир диалогунда бир кездерде ар бир адамдын төрттөн буту жана колу, ошондой эле экиден бети болгондугун айткан. Бирок мындай адамдар кудайларга коркунуч жараткан. Ошондо Зевс көпкө ойлонбой аларды экиге бөлүүнү чечет. Ошондон бери бактысыз, эки колдуу, эки буттуу жана бир беттүү адамдар бири-бирине байлангандыктын, жакындыктын жана сүйүүнүн керемет сезимин башынан өткөрүү үчүн өзүнүн жан дүйнөсүнө туура келген адамын издеп келет. Тигил же бул нуктагы окшош идеялар ар кандай диний окууларда да кездешет. Бирок буга берилген илимий, кичине болсо да негиздеме барбы? Эгерде эволюциянын теориясына кайрылсак, эч кандай экинчи жарым табият тарабынан каралган эмес. Моногамия дароо эле пайда болгон эмес. Болжолдуу түрдө австралопитектер, ардипитектердин мурдагы муундарында болгон. Мейли, жан дүйнөсү бар адамдар бар дейли, бирок аны кезиктирүү мүмкүнчүлүгү канчалык? 2010-жылы Улуу Британиялык математик Питер Бакус ушул суроонун айланасында ой жүгүрткөн.
Ал бойдок болгондуктан канча айым анын потенциалдуу жубайы болушу мүмкүн экенин эсептөөнү чечкен. Ал чоң суроолордон баштап, акырындап майда суроолорго өтө баштаган. Канча аял мага жакын жерде жашайт? Алардын канчасы мага жашы боюнча туура келет? Алардын канча бөлүгү азыр эч ким менен мамиледе эмес? Алардын канчасы жогорку билимдүү? Алардын канчасы жагымдуу? Алардын канча бөлүгү мени жагымдуу деп эсептейт? Алардын канчасы менен мен жашап кетмекмин? Жыйынтыгында Питерге Лондондогу бардык аялдардын ичинен 26 гана селки туура келмек. Ошентсе да алардын ичинде дал ошонун болгондугу факт эмес. Себеби жан биргең сени кайсы гана жерде болбосун, керек болсо жердин башка тарабында да күтүүсү мүмкүн. Рэндалл Монро аны практика жолуктуруу мүмкүнчүлүктөрүн аныктагысы келген. Ал таяныч чекити катары мындай тезисти алган. Ар биринде кайталангыс жакын байланыш бар. Аны көзүнө карап билүүгө болот. Монро өлгөндөрдү эсептөө идеясынан дароо эле баш тарткан. Мындай учурда бирөөлөрдүн жарымынын 90% өлүктөр болушмак. Ошондой эле төрөлө электерди да эсептебөө чечими кабыл алынган. Монро жакын байланышы барлар бир убакта жашашат. Ал эми алардын жашындагы максималдуу айырмасы 2 жаш деп эсептеген. Мындай чектөө менен көпчүлүктүн 1,5 миллиардка жакын теңи болушу мүмкүн. Бирок, биринчиден бул жерде жынысы эске алынбайт. Экинчиден, көрүү байланышы керек. Катардагы адам көзү менен бир күндө 1000 бейтааныш адамдар менен жолугат. Бул өтө болжолдуу сан. Эгерде алардын 10% ага жашы боюнча туура келсе, анда ал өзүнүн жашоосунда анын тагдыры болуп калышы мүмкүн болгон 50 000 адамга көзү менен жолугат. Бирок ар биринин потенциалдуу жакын байланышы 1,5 миллиард. Башкача айтканда, өмүр боюнча экинчи жарымын табуу мүмкүнчүлүгү 10 000-дин бирин түзөт, андан көп эмес. Эгер бизге технологиялар жардамга келе турган болсо, башкача айтканда, жумасына 7 күн, күнүнө 8 саат веб-камера аркылуу бири-бирине кароого мүмкүн болгон таанышуу үчүн тиркемени пайдаланып, ошол эле учурда 2 секунд ичинде чечим кабыл алса, 2-10 жылдыкта теңин табуу мүмкүнчүлүгү жакшы жогоруламак. Бирок, качан иштеш керек? А жашоочу? Жыйынтыктап айтканда, экинчи теңин жолуктуруу мүмкүн эмес. Монронун эсеби боюнча 10 000-дин бири гана болбосо. Бирок эч ким процессте бир бүтүндүктүн 2,5 боло албайт деп айта албайт. Жүрөгүң менен гана эмес, ошондой эле акылың менен да тандап алган реалдуу адам менен мамиле куруу кыялдагы адамды өмүр бою издеп жүргөнгө караганда алда канча кызыктуураак. Сүйүү жана камкордук бул адамдарды жакындатат. Сенин өзүңдүн өнөктөшүңдү 10 жылдан кийин караганда, ал сенин чыныгы жарымың экендигин туясың. Жаңа эле көргөнүбүздөй, ар бир адамга өмүрлүк жарды маңдайына жазып коет деген жөн гана романтикалуу жомок. Чындыгында өң келбетинен тышкары терең эмоционалдык, интеллектуалдык жана руханий жакындыктарды пайда кыла турган адам биз жүрөгүбүз менен гана эмес, акылыбыз менен да тандаган адам өмүрлүк жар боло алат. Өмүрлүк жарды табуу башка тажрыйбалар сыяктуу эле сыноо жана жаңылыштык, сүйүнүү жана көңүл калуу, кубаныч жана кайгы. Ошондой эле өзүбүздү жакшыраак таанып билүү, бизге ылайыктуу жана бизге туура келбеген, жаккан жана жакпаган нерселерди билүү, жанынан көргүбүз келген адамдан так эмнени издеп жатканыбызды билүү үчүн эң сонун мүмкүнчүлүк. Адам өз теңин тапканын кантип түшүнсө болот? Тагыраак айтканда, биз сүйүп калган адам теңибиз болуп калышы мүмкүнбү? Төмөнкүлөр муну көрсөтүшү мүмкүн. Биз бирге болгубуз келет. Биз бири-бирибизди жарым сөздөн түшүнүп, кубанычтуу жана кайгылуу учурларда бирге болобуз. Биз бири-бирибиздин кемчилигибизди билебиз, ошондой эле бири-бирибиздин оңолошубузга жардам беребиз. Пайда болгон көйгөйлөрдү чогуу чечебиз, бирдикте баарын жеңебиз. Биз бири-бирибизге аяр жана камкор мамиле жасайбыз. Биз кандайдыр бир иште бири-бирибиз менен келишпей, талашып тартышыбыз мүмкүн, бирок биз ар бирибиздин өз коюбузга болгон укугубузду тааныйбыз. Туура эмес иш жасасак же кокустан зыян келтирсек, ар бирибиз кечирим сурайбыз. Кечирим суроо алсыздыктын белгиси эмес, күчтүүлүктүн жана өзүнө болгон ишенимдин белгиси. Биз бири-бирибизди күчтүү жана алсыз жактарыбыз менен толуктайбыз. Биздин мамиледе кызганычка орун жок. Биз бири-бирибизге ишенебиз. Биз бири-бирибизди өзүбүз менен өзүбүз жалгыз болушубузга мүмкүнчүлүк беребиз жана жеке чектен чыкпайбыз. Булардан кандай жыйынтык чыгарсак болот? Мисалы, сүйүү мыйзамдарынан тыянак чыгарып көрөлү. Демек, сүйүү бул сый урматты,
чын ыкластуулукту жана кабыл алууну, камкордук жана аярлоону, ишенимдүүлүктү жана жоопкерчиликтүү болууну, теңчиликти жана тең укуктуулукту билдирет. Чыныгы сүйүү болбогон кезде бул зордук зомбулук, агрессивдүү кызганыч, манипуляция, шантаж, өнөктөшүн көзөмөлдөп өз эркине баш ийдирүү сыяктуу негативдүү окуялар орун алат. Мамиледе ишенимдин болушу абдан маанилүү. Ансыз адамдар шектенип, тынчсыздана баштайт. Эгерде эки адам бири-бирин чындап сүйүшсө, анда биринин берилгендигинен күмөн санашпайт. Алар бири-бирин кызганычтан улам тартышпайт. Чынчылдык болбосо, ишенүү мүмкүн эмес. Кичинекей нерселерде да, олуттуу маселелерде да бири-бириңиздерди алдабаңыз. Кээде чындыкты айтуу уят болушу мүмкүн. Анткени адамдар бири-бирин таарынтып алуудан коркушат. Таанышкыңыз келбей жатса, ачык айтыңыз. Эгер сиз досторуңуз менен киного барууну пландап жатсаңыз, жигитиңизге же сүйлөшкөн кызыңызга тайжем ооруп жатат деп, же дагы башка шылтоо айтуунун кереги жок. Жашоонун бардык тармактарындагыдай эле сүйүүдө теңдик жана тең укуктук болуусу маанилүү. Эгерде бири-бирине дайыма үстөмдүк кылып, экинчиси ага баш ийсе, анда мындай мамиле токтоп калышы мүмкүн. Жигит гана биринчи таанышууга кадам ташташы керек, же мамиледе жигит баарын чечип, башкара билиши керек, ал эми кыз болсо баарына макул болуп, баш ийиш керек деген ой бул эскирген гендердик стереотиптер. Алардын чын сүйүү менен эч кандай байланышы жок. Таанышуу үчүн жигит да кыз да биринчилерден болуп, батынышы мүмкүн. Ошондой эле чечимди чогуу кабыл алып, же бири-бирине жол бошотушу мүмкүн. Кээде адамдар бири-бирин сүйөбүз деп ойлошот, бирок ошол эле учурда ар дайым урушуп, талашып, таарынышат. Эгерде чын жүрөктөн баарлашуу, сезимдериңиз, каалооңуз жана тажрыйбаңыз тууралуу сүйлөшүү жыйынтык бербей, түшүнүшө албай, мамилени жеңилдетүү жана кубаныч тартуулоо аракеттери эч нерсе жыйынтык бербесе, анда мамилени токтотуу жөнүндө ойлонууга туура келиши мүмкүн. Өнөктөштөрдүн бири экинчисине дайыма кысым көрсөтүп, шарт коюп, эркиндигин чектеген мамилени жакшы ойдогудай жана кубанычтуу деп атоого болбойт. Мындай мамилелер экинчи өнөктөштүн беделин түшүрүп, күнөөлүү сездирип, өзүнө ишенбөөчүлүк сезимин жаратат. Мамилени токтотуп коюу оңой эмес. Эки жолго түшкөндөн кийин кейиштүү абалга келип, жалгызсыроо болот. Бирок үмүтүңүздү үзбөңүз. Чыныгы сүйүү сөзсүз келет. Үй бүлө куруп, сиз ар дайым бирге болууну каалаган жагымдуу, ишенимдүү жана ойдогудай адам менен таанышасыз. Сүйүү жана жыныстык мамиле. Албетте, алар бири-бири менен байланыштуу жана бири-бирин толуктап турат. Адамдар жолугушат, сүйүшөт, бири-бирине сезимдерин арнашат жана сексуалдык каалоолору ойгонот. Сезимдердин өрчүүсү менен сүйгөнүнүн колунан кармап, кучактап, өпкүсү келип баштайт. Ошентип адамдар дагы жакыныраак, жыныстык мамилеге даяр болуп калганын сезишет. Бул сезимдер эки жак бири-бирин сыноосунан өтүп, чогуу үй бүлө курууну чечкенде болгону жакшы. Эгерде түшүнүшүү жана бири-бирин аярлоо, жалпы көз караш жана сезим болбосо, жыныстык катнаш сүйүүгө далил боло албасын унутпоо керек. Мындай учурда кубаныч менен рахаттын ордуна физикалык жана психологиялык ыңгайсыздыктарды жаратышы мүмкүн. Ошондуктан эч кандай эгер сүйсөң далилде деген өңдүү манипуляцияларга алдырбоо керек. Сүйүү дагы, жыныстык мамиле дагы өз ара макулдашуу аркылуу гана болоорун унутпоо керек. Аларда эч кандай мажбурлоо, кысым көрсөтүү, коркутуу болушу мүмкүн эмес. Эгерде андай болсо, анда бул сүйүү же жыныстык мамиле эмес, зордуктоо болуп калат. Дос болууну каалабоо, таанышкын келбөө, кучакташкын келбөө, чогуу болууну каалабоо бул баарынын укугу жана аны урматтоо керек. Адамдар бири-бирине кубаныч жана рахат тартуулаш үчүн, аяр мамиле кылуу үчүн жакындашат. Андыктан сүйүктүүңүздү угуп, көңүлүн оорутпай, таарынтпастан каалоолоруңарды ачык талкуулаңыздар. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын бойго жеткен, башкача айтканда 18 жаштан ашкан адам менен 16 жашка чейинки адамдын ортосунда сексуалдык мамилелер же сексуалдык мүнөздөгү иш-аракеттер мыйзамга каршы экенин билүү керек. Мындай мамиле үчүн бойго жеткен адам кылмыш жоопкерчилигине тартылат жана эркинен ажыратуу менен жазаланат. Бүгүн биз сүйүү деген эмне
жана жактыруудан ал эмнеси менен айырмаланаарын билүүгө аракет кылдык. Сүйүү менен жыныстык байланыш кандай болоорун, кандай мамиле туура болоорун жана кандай мамилелерден баш тартуу керектигин ойлонуп көргүлө. Ошондой эле ата энелериңиздерге, чоң апа, чоң атаңыздарга, бир туугандарыңыздарга жана өзүңүздөргө жаккан же сүйгөн адамдарыңыздарга болгон сүйүүңүздү кантип билдире аларыңызды ойлонуп көрүңүз. Биздин бүгүнкү сүйлөшүүбүз өзүңүздү жакшыраак түшүнүү менен гана чектелбестен, убакыттын өтүшү менен сүйүүңүздү сиз чындап бактылуу боло турган адамды табууга жардам берет деп терең ишенебиз. Көрүшкөнчө.